Ассалам алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Момбеков айыл өкмөтүнөн, Каллин айылынан мындай Абакандан келген 1,5 жаштагы өспүрүм сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен кыскача кылып маалыматын алып беребиз. Сиздер каналга катталып, ушундай Абакан өспүрүм издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Ака, сизге каяктан келген, азыркы жашын дагы өзүңүз айтып өтсөңүз. 1,5 жаш, жашы. Ал эми булар кечки болот, ошо июндагы тайлар да бул эми ошо Россияда кеч туулат экен. 1 жаш 2 ай 3 ай экен да, ака, значит, а? 2 ай 3 ай, э. Абакандан келген баягындай документ менен келчү эле, барбы документтери? Аксыдан алып келген балдардан алганбыз. Аксылык балдардан. Аксылык балдардан келген, жакшы. Документ жок бирок, ака, а? Аяктан келген документ бербейт да бизге. Документ жок, бирок далил бар деп койбойсузбу, ака? Далил буттарынан көрүнүп турбайбы өзү эме экен. Мынакей, бою канча чыгып калат, ака, ушу турушта? Өлчөнгөн эмес, э? 1.50гө барып калса керек. Чамалуу 1.50гө барып калат, а? Мындай бастырсаң. Нары бери жетилеп калган. Баардыгы буту, колу, ден соолугу баардыгына. Жакшы. Жакшы. Баасы канча болот, ака? Баасын 130 000 сом деп чыгарып атабыз. Баасы 130 000 сом экен, мынакей, жакын эле дейт. Кызыккандар чала бересиң. Бою 1.50 чамалуу, мындай жоон, тукуру жылкы экен.